20 сотых участок 35 000 долларга сатылат. Назначениясы под кашар, мал сарай салып, мал менен алектенген өтө жакшы жерде жайгашкан. Мынакей, кошуналар деле мал сарайлар, электр энергиясы, суусу, кызыл китеби бар экен. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу участок Сокулук району, Чат Көл айылында жайгашкан. Сиздер баруу үчүн Сокулук, Фрунзе көчөсү жана Гагарин көчөнүн кесилиши, тагыраак айтканда, час пиктен түндүккө карай жүрөсүздөр. Биринчи айыл Селекция, андан кийин Чат Көлдө участок жайгашкан. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу участогубуздун көрүнүшү. Жалпысынан аянты 20 сотых, туугандар. Электр энергиясы бар, туугандар. Центральный суу деле негизинен бул жака чейин келиптир, аны деле келип тартып алсаңыз болот. Андан сырткары скважина дагы бул жактан, туугандар, анча деле терең эмес жерден чыгат экен. Аянты 20 сотых. Бул жагы, тетиги трубаны көрдүңүздөрбү? Болжол менен ошол жерден болот. Бул жагы бул жака чейин 20 сотых, төрт бурчтуу туура формадагы участок, туугандар. Кызыл китеп, багыты под кашар, назначение под кашар. Мына, кошуналар деле мал сарайлар, өйдө тараптагылар деле мал сарайлар. Негизинен алып, мал сарай салып, мал менен алектенгенге өтө жакшы вариант, туугандар. Каптал жактарда, бул жакта полялар, негизинен мал жайып бакканга деле шарт бар окшойт. Полный кошуналар мал сарай, айылдан бөлүнүп турат, туугандар. Мал менен алектенсеңиздер, эч ким малың сасыды деген сөз жок бул жакта. Дагы эмне маалымат? Моундай могу жерлери бетондолуптур, туугандар, караңыздар. Мурдагы сарайдын орду окшойт бул жери, туугандар. Так, дагы эмне маалыматы? Баасы бул участоктун 35 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0705 18 35 18, 0705 18 35 18. Туугандар, лайктан басыңыздар, ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.